Көк Жардан жери 6 сотук болгон жаңы салынган ушул үй сатууга чыкты. Кызыл кирпичтен салынган, бул жагында цехи дагы бар, участок сквозной, бул тараптан да, бул тараптан да кирип чыга аласыздар. Жакшы жери, центральный канализация, природный газ, газовый отопленияларына чейин бар болуп, собственник менен байланышасыздар. Сатылуучу үй Көк Жарда жайгашкан. Баруу үчүн сиздер Акунбаева көчөсү жана Көк Жайык көчөнүн кесишинен эле кирсеңиздер эле, бул жерде үй жайгашкан. Ориентир, туугандар, мынакей, Казак Кыргыз университетине ориентир алсаңыздар болот. Бир аз ары карай жүрсөңүздөр, круговой. Жакын жерде үч мектеп бар экен, туугандар. Үйдүн дареги Көк Жар, Көк Жайык көчөсү, 88-даректе жайгашкан. Мынакей, ушул эле Көк Жайык көчө менен кирсеңиздер болот Акунбаевадан келип, бул жагынан кийинки Көк Жаңгак көчөсү менен да кирсеңиздер болот, ары жактан семерка менен кирсеңиздер деле болот. Сквозной участок. Чек арасы тетиги чыгыш чек ара, бул жер болсо батыш чек арасы. Бул жерде узун туурасы 13гө 9,5 болгон жаңы салынган кызыл кирпичтен болгон үй. Бул жерде болсо кондитерский цех бар экен, узун туурасы 13гө 5,5, туугандар. Мунун өзүнчө счетчиги, мунун өзүнчө счетчиги. Андан сырткары кенен ушундай короосу. Ары жакта жана мынакей могу жерден короо бар, семерка, ары жактан кирсеңиздер деле болот. Анан каалаган кишиге монун бери жагын 4 сотукун үй менен да өзүнчө сата беребиз дейт, каалаган кишиге бул жактан 2 сотук бул цехи менен дагы өзүнчө сата беребиз дейт. Бул цехтин дагы өзүнчө счетчиги бар, керек документтери бар. Үй боюнча айтсак, кызыл кирпич, 13гө 9,5. Киргенде, туугандар, прихожка, коридор, бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бул бөлмөдөн тааныштырып баштасак, ушундай чоң залы. Бул жакта болсо кухня, тамактануучу бөлмө, кухонный мебелдери, газовый плита. Түштүк тараптан, батыш тараптан терезелерине чейин орнотулуп, раковина орнотулуп, сууларына чейин чыгарылган. Андан ары бул жерде дагы ушундай жайы. Өйдө жагы негизи боюнча мансард экен, мансард толук түрдө бүтө элек. Бери карай кирсек, ушундай спальный бөлмө, чыгыш тараптан терезеси. Бул негизинен мансардка чыгып кеткен тепкичтин орду окшойт. Анан бери карай кирсек, бул жерде бир балдар бөлмөсү жайгашкан. Анан бул жакта болсо, туугандар, мынакей, ванна, общий санузел, кир жууган машинанын орду. Үй менен цехтин ортосунда кенен ушунча бош жери. А бул цехтин көрүнүшү: полный ич тарабынан суулары чыгарылып, иштегенге даяр, кафелдер. Бул жакта котел жайгашкан бөлмө, газовый котел. Бул участоктун түндүк чек арасы. Анан могу тараптан семеркага чыксаңыздар деле болот, туугандар. Могу сетка, бул жагында моундай трубалар, бул жагы могу коштонун дубалы менен. Мына бул жактан да дарбазаны коюп, өзүнчө кирген чыкканга жай кылсаңыздар болот экен. Мектеп, бала бакча, мечиттин баары бар. Баасы 220 000 доллар сурап да, бир аз соолашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Обмен квартирага, дача, участокторго деле каралат. Толук түрдө 0557 100 900 номери менен байланыша бересиздер, туугандар.